Казак деген каймана аты бар Умар Маратов бир канча ирет уурулук жана каракчылык беренелери менен соттолуп чыккан. 2019 жылы өспүрүм кызды зордуктоого шектелип, иши Ош шаардык сотунда каралып, ал үй камагына чыгарылган. И все эти резонансные случаи обязательно должны быть тщательно расследованы. Я к этому призываю, и я думаю, что парламент должен обеспечить контроль за этим процессом. Баңгизатка байланыштуу өзгөчө оор кылмыш менен айыпталган кылмыштуу топтун мүчөсүнүн ишин жергиликтүү сот Айнура Сулайманова караган. Ал кылмыштын жагдайларын толук изилдебей туруп, тиешелүү соттук экспертизанын кортундусунун жоктугуна карабастан, шектөөнү психикалык ооруканага жайгаштыруу чечимин чыгарган. Мына ушундай шаардык соттун судьясы Сулаймановдун ишиндеги дагы башка алешемдиктерден улам президент Сооронбай Жээнбеков тарабынан ал кызматтан мөөнөтүнө мурда четтетилди. Күлөрөн 3 мүнөт күлөйсү. 3 мүнөт. 3 мүнөт күлөйсү. Буга чейин массалык маалымат каражаттарында судья корпоративтен кийин жол кырсыгына кабылды деген кабар тараган. Анда Жалал Абад шаардык сотунун судьясы Эльмира Сулаймановнун аракеттери судьялардын кадыр баркына шек келтиргендиги айтылган. Тартип комиссиясы президентке Жалал Абадда мас болуп машине айдады деп шек саналып жаткан шаардык судья Сулаймановну кызматтан алуу сунушун жөнөттү. Соттордун статусу жөнүндө конституциялык мыйзамда ушу 7 категория тартип жосулумдары көрсөтүлгөн да, ошол 7 негизинде биз тактайбыз да, эгерде соттордун жүрүм турумунда ушул 7 тартип жосуну эгерде такталган болсо, ошондо биз жоопко тартабыз да. Ошол 7нүн ичинен айтып кетсем, ушу 5 категориясынан ичинен ушундай соттор четтетилди да. Бул эки окуянын чуусу бүтө электе соттор кеңешине караштуу тартип комиссиясы прокуратурага Жалал Абад облусунун Кара Көл шаарынын судьясын кылмыш жоопкерчилигине тартууга макулдук берди. Ал былтыр 30-декабрда 20,000 сом пара менен кармалган. Ал арада жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиева соттордун кадыр баркы төмөндөп кеткендигин моюн калып, ал үчүн уяларын жашырган эмес. Төрайым бул сөздү судьяларга байланыштуу акыркы чуулуу окуялардан кийин айтты. Биз өзүбүздүн жоопкерчиликти сезип атабыз. Сезген жокпуз деп ойлобогула. Ойлоп атабыз. Биз дагы аракет кылып атабыз жакшы иштегенге. Мына ушундай адилетсиз коррупция атайын кызматтардын ишин күн тартибине алып чыкты. Айтмакчы, 12,5 жылга соттолгон Насырбек Алмаматовду бошотуп жиберген судьялар коомчулуктун сынына кабылды. Ал эми бул маселени президент Сооронбай Жээнбеков коопсуздук кеңешинин жыйынында көтөргөн. Өзүңөр аралашыңар. Генеральный прокурор, сот, өзің арласыңар, ошоған чара көре алып айтасыңар, бербей айтасыңар. Айтпасам мейлі, менчиңер басы үйіңерді, қалағанда алғыла. Ол мемлекеттік қызмат, мемлекеттік иш, ел берген иш. Мындан улам Насырбек Алмаматовтын ишин караган сотко катышкан прокурор кызматынан дагы четтетилди. Ошол эле кезде өлкө атынан Насырбек Алмаматовду издөө боюнча Интерполго өтүнүч жөнөтүлдү. Ал буга чейин КМШ өлкөлөрүндө изделип жаткандыгы айтылган. Кызматка кайдыгерлик кароо менен сот жана прокуратура органдар чыгарып жибергендик, конечно, бул абдан чоң минус. Бул ошо сот жана прокуратура органдарына чоң көлөкө түшүрөт. Ал арада экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынын директору Жолдошбек Жунушев кызматынан бошотулду. Себеби анын кол алдында иштеген 6 кызматкер пара менен кармалганда жетекчилик тараптан эч кандай чара колдонулган эмес. Ошондой эле Чүй облусунун сот аткаруу кызматынын Аламүдүн райондук бөлүмүнүн соту пара алып жатып колго түшсө, соттук департаменттин мурдагы жетекчиси ири суммада пара алууга шек саналып камакка алынды. Кыргызстанда көз каранды эмес сот бийлигин калыптандырыш үчүн бюджеттен бөлүнгөн каражат жыл сайын көбөйүп жатат. Ошондой эле элдин судьяларга болгон ишенимин кайтаруу максатында соттук иштер автоматташтырылган система аркылуу бөлүштүрүлө баштаган. Бирок адистердин айтымында сотторду тандоо, коррупциядан арылтуу, калыстыкка жетишүү тиешелүү мыйзамдар менен камсыз кылуу максаттары ишке ашпай, ал жарамдуу бийлик бутагына айлана албай келет. Сүйүнай Тагаева, Бакыт Маматаев, Пирамида Жумалага.